Говорят, что ашачапетти, чектечепетти, слишком много свободы слова. Говорят, свобода слова больше, чем 100% никогда не бывает. Поэтому слишком много ее никогда, в принципе, быть не может. Даже там флагманы свободы слова, там США или Дания или Норвегия, у них тоже не 100%. У них всегда меньше. А у нас там совсем уже, наверное, если точно прочитать, меньше 50%, и уже там Северная Корея совсем уже. Но тоже у нее не ноль. Что-то все у них выходит. Поэтому всегда то, что касается свободы слова, это именно политический вопрос. И это связано с тем, что с властями связано. Как они относятся к своей прессе, к своим журналистам, к своим людям, которые пишут. Поэтому, когда говорят свободу слова, это надо понимать, что это власть. Это оценка властей, действий властей. Вот. А когда журналистов отмечают, это то же самое, как хирургов отмечают, насколько он профессионально способен что-то делать, или математик, насколько он понимает математику, или там топологию, я не знаю, физиков, насколько атомную физику не понимают и так далее, или астрологию. Поэтому вот у нас не только журналистов награждаем, если бы мы награждали только журналистов, это было бы просто чисто внутреннее цеховое, там, вот он умеет обороты делать, вот он умеет предложения писать или там снимать на камеру. У нас именно, что общественность связана со свободой слова, и поэтому в нашем комитете свободы слова имеются не только журналисты, но и вот политики. Замира Садыкова у нас сейчас в Америке, она давно уехала, нас 5, да? Да. Вот. И Равшан Джеймбеков, у него отцу сделали операцию, сейчас реабилитация, буквально 2 дня назад сделали операцию, поэтому в Турции сейчас он не смог прийти. Я потому что у нас в комитете не только журналисты, но и политики. Поэтому я слишком много, наверное, уже говорю, я еще дам слово некоторым. Саламатсыздар, урматтуу достор. Нарынбайга бир аз экскурс жасап кетти. Бул жерде ушул 24 декабрда дагы ушундай иш-чара өткөргөнбүз, жылдын мыктыларын атаганбыз. Анда биз 2016 жылды жыйынтыктаганда 2 миллиондон кар соттоп аткан биздин бийлик сөз эркиндиги бузуу менен Дайырбек Орунбек, Ботабековдарды. Анан ошол 2016 жылы чырылдап ушул комитетти түзүп, чырылдаганыбыздын негизи бар экен. Себеби 2016 жылдын жыйынтыгы боюнча өзүңүздөр көрдүңүздөр, быйыл 2017 апрелде чыкты. Freedom House Кыргызстанда биринчи жолу басма сөз эркиндиги жок өлкө деп атады. Бул жаңы Кыргыз тарыхындагы 26 жылдын ичинде биринчи жолу ушинтип аталды. Бурунку режимдердин ушунда мындай дайыма жарым жазылай басма сөз эркиндиги бар өлкө деп аталып келчү. Ал эми анда 2017 жылы бул тенденция азайган жок, же басаңдаган жок. Бийлик андан ары күчөтүп, азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар 2017 жылдын ичинде мына бир эле Заноза сайтынын анын авторлорун, интервью берген кишилерин 30 миллион сомго долго чыкты. 2016 мурунку жылдарда вечерканы тартып алса, быйыл болсо өзүңүздөр көрдүңүздөр сентябрь жаап салды. Азыр НТСке тартып алуу аракети жүрүп жатат. Андан сырткары кечээ өзүңүздөр көрдүңүздөр 24 KG менен журналист Кабай Карабековго 10 миллион сом. Демек өзүңүздөр көрүп аткандай өтө укмуштуудай катуу сөз эркиндигине бийлик катуу чабуул жасап жатат. Бул өзү бул эмнени түшүндүрөт? Бул бийлик жаңы өздөрүнүн сөз эркиндигин муунтуп, бийликке сын айткандарды, эркин ой жүгүрткөндөрдүн бардыгын оозун тыйып, биз өзүбүз каалагандай режим курабыз деп булар аябай катуу бучалып алышты. Бул 2017 жылдын ичинде болуп өткөн окуялар. Ошон үчүн бул бийликтин бул өз билендиктерине күрөшүү өтө татаалдашып баратат. Ошого карабай бизде
Kırgızstanda şu birliktin öz bilendiğine karşı kayaşaytkanına karşı görüşkön bir top azamatlar oldu. Söz erkinliğine barandı salmışkan azamatlar oldu. Bizim oşo söz erkinliği komiteti, Korgol komiteti oşo ısımlardı bu yılda attığı için sizleri çok oturarlar. Hazır biz Aydın Turduqul söylөгөндөн кийин biz ушул жылдын мыктыларын атабыз келет. Я просто хочу напомнить, что не первый год это продолжается. Вот в прошлом году человеком года была Чулпон Жакупова, за заслуги перед обществом получила Азиза Абдрасулова, патриот года был Валерий Петыкчи, журналисты года, как было сказано, двое было победителей, Куана Жолдошев, Макимур Невзоров. Гражданином года была Рита Карасартова, Юндырюштов Насыров, они вдвоем присутствуют здесь. Но в то же время у нас были и антипремии. Арзуматом года мы тогда определили Лину Карабекова. Но эта номинация ему не помогла. Мне кажется, он еще больше подтвердил свой статус. Дежуром года был Джибаш Джекшеев. Он выполняет и в этом году, но победителем, к сожалению, не стал. И политологом года был Бабкет по Китаю. У нас не будет точно таких же премий, то есть не обязательно, но то есть каждый год в соответствии с тем, что происходит, номинации тоже будут меняться. Вот я просто опять же хочу подтвердить слова наших учредителей комитета о том, что здесь в номинации мы оцениваем и оценивали не просто профессионализм в области журналистики, свободу слова, но и способность отстаивать свои принципы на системном уровне и делать свой вклад для развития гражданского общества, которое до сих пор очень, на мой взгляд, очень слабо. И пользуясь еще моментом, у нас, конечно, Новый год, но в то же время печальные итоги. Я думаю, что свобода слова, несмотря на то, что мы как-то пытаемся что-то делать, но мне кажется, еще больше давление оно идет. И вот яркий пример совсем произвольного решения в отношении Чулпон Жакупова, Занозы, Дины Масловой и Нары Наипа, а затем решение, которое, то есть 40 миллионов сумм, что они должны выплатить президенту, а затем решение первой инстанции или второй инстанции, да, о том, что Кабай Карабеков и 24 киджи должны в общей сумме 10 миллионов выплатить. Это опять же очень такой печальная тенденция, которая продолжается даже после президентских выборов. И вот мы инициировали сбор средств, и этот сбор идет. Сейчас на счету более 10 тысяч сомов уже собралось. И это не для того делается на самом деле, чтобы там, эту сумму выплатить. Но идея заключается в том, что эти люди, они борются за интересы гражданского общества. И когда они преследуются, гражданское общество просто не должно быть в стороне. И оно должно стать защитой. Я просто хочу вот показать, вот есть открытый этот, и если можно, можно будет сейчас нарочно тоже там свой вклад небольшой сделать, и в общую сумму это все будет сделано. Мы теперь можем переходить к номинациям. И мы приглашаем для вручения Бегалоки Сестер Санпарас. Біздің бүгінгі бірінші сыйлығымыз қоғамға сіңірген еңбек үшін 2017 жылдың сыйлығы Медетхан Шерімқұловқа айғарылады. Азыр қоғамда аябай қату сөз бар да, біздің ақсақалдар ене үшін үн шықпайды деп. Шынында біздің ақсақалдар өлкөдө болып жатқан оқиғаларға аябай қош көңіл қарайды. Ал эми біздің бүгінгі біздің лауреат Медетхан Шерімқұлов жаштық қайрат менен бүт саяси оқиғаларға аралашып, шайлоолорго аралашып, әрбір өлкөдө түзүлгөн саяси ситуация өзүнүн ойын айтып, басым берип, өтө активдүүлүгү менен ушул Союз жылдарынан баштап бүгүнкү күнгө чейинки коомго сиңирген эмгегин баалап туруп биз ушул сыйлыкты тартыптуу деп эсептедик. Ал эми Медетхан Шерімқұловго бул сыйлыкты тапшыруу үчүн биздин былтыркы жылкы лауреат Чолпон Жакупованы чакырабыз. Бигалы, айта турган сөздүн баарын айтып алып, эсине каттырбай. Ага
Да, в следующий раз просто номинация, а потом пускай. Ну, вы знаете, для меня это огромная честь и особая привилегия вручать награду столь значимому человеку. Вообще, на самом деле, мы живем в очень интересное время, когда, наверное, мое поколение, чуть-чуть еще, может быть, моложе, да, это те последние поколения, которые застали, да, те времена, когда как вам сказать, зарождение государственности, становление государственности. Те, кто помоложе, застали, но они были еще, скажем так, в недостаточно сознательном возрасте, да, чтобы это все процессы осознавать. И поэтому то, что среди нас находятся люди-легенды, люди-основатели, да, мифотворцы, сами мифы, да, мы просто, как обычно у людей бывает, мы не ценим тех, кто, наверное, в недостаточной степени оцениваем вершителей этих всех процессов. Один из таких людей – это вы, Денис Хаджиевич. Поэтому для меня, я еще раз говорю, это особая привилегия и огромная гордость и честь иметь возможность подержать вас за ручку, прикоснуться к щечке, да? А тем паче вручить награду, я считаю, например, на самом деле я в очень привилегированном положении. И Бигла совершенно правильно сказал, что на самом деле сейчас в нашей стране не хватает, с одной стороны, гражданственности, с другой стороны, того, как вам сказать, того качества, да, которое называется достоинством. И это так остро ощущается, и вы, наверное, носители того и другого. И удивительно, что, являясь, как вам сказать, вы не молодой, но от вас веет молодой энергетикой, да? Тем, что ясное понимание, деликатность, чрезвычайная интеллигентность, эти все качества делают вас совершенно уникальными. Поэтому, я думаю, для всех здесь присутствующих, да, мы сейчас то, что у нас есть возможность соприкоснуться к вам, набраться, может быть, вашей мудрости чуть-чуть, да, послушать слова с ваших уст, это дорогого стоит. Долгих вам лет, и пользуясь случаем, я хочу поздравить вас всех, нас всех с наступающим Новым годом. Это очень семейный праздник, да, счастье в семье, благополучие, здоровье, и, наверное, терпение. И этого терпения должно хватить надолго, потому что нелегкие нас ждут времена, потому что, как совершенно верно отметили мои коллеги, тенденции не очень хорошие. Я, например, думаю, что нам надо... я не знаю, как подают это в книгу рекордов Гиннесса, да? Но за 6 месяцев умудриться заработать, то есть на исках 50 миллионов, да? Это я, например, бы номинировала тоже некоторых людей в книгу рекордов Гиннесса. Потому что в современной истории я не знаю никого из руководителей государства, в каком-то государстве, чтобы в столь короткие сроки такое количество исков и на совершенно баснословную сумму. Но не будем о печали. Еще раз, я вас поздравляю. Просим вас. Мне в прошлом году давали что-то другое. У вас каждый год и номинации другие.
очень красиво. Сулпанчик, огромное вам спасибо. И прежде всего за то, что вы меня щечку представили. Спасибо, Николай, спасибо. Уважаемые участники сегодняшней конференции, мероприятия. Я этого абсолютно не ожидал. Конечно, я мог о себе говорить очень много, а обо мне можно говорить еще больше. Поэтому возраста вон какой. Работа, которая была проделана мною, вместе со мною, в том числе и плюсы, и минусы, в жизни без этого не бывает. Их перечислять тоже нет необходимости. Наверное, об этом будет сказано где-то в другом месте, другими людьми. Но поскольку сейчас мне вручили такую высочайшую награду и оценили мой труд, хочу только об этом несколько слов сказать. Относительно слова вообще, значения слова вообще. Я, наверное, по своему возрасту, да и потому, на каких я должностях работал, цену слова, значение слова, особенности слова, опасности слова и лечебного характера слова, наверное, я знаю действительно, может, чуть-чуть больше, чем вы, хотя бы потому, что по возрасту. Потому что я, будучи секретарем ЦК Компартии Киргизии по идеологии, в Полотнёре непосредственно занимался именно вопросами прессы, печати и так далее. Тогда хорошо помните, но всякое бывало. И я хочу сказать, что в советский период, период тоталитарного режима и так далее, найти общее понимание, общий язык журналистами, это было большое-большое искусство. Не говоря о других, вот этот Хабай Карабеков, наверное, не одно ведро моей крови. Но на всех я терпел и так далее. А по-другому нельзя было. Я вот когда стал председателем парламента, обратно старшее поколение, помните, я просто сам сказал, мы, легендарный парламент, одной руководству, в союзном, бывшем союзном масштабе, вот среди союзных уже независимых республик, одним из первых приняли закон о печати. И Хасбулатов со мной гордился, какой Шеремков мудрый у нас, молодец, вот он закон принял. Так было, да, о печати, так мы и печати и принимали закон. Что касается последних дней, я всегда с вами не потому, что хочу вам понравиться, на что-то претендовать. Наверное, эти периоды уже прошли. Для меня важно, как пойдет вот это государство у истоков создания, которое стояло наряду с другими. Я очень переживаю за трудности, недостатки и грубейшие нарушения. Я радуюсь, когда есть определенные успехи. Я поддерживаю журналистов, представителей средств массовой информации потому, что без средств массовой информации не будет ни авторитета ни у руководителя, ни у партии, ни у государства. Говорил, еще раз скажу, что Кыргызская республика, независимая Кыргызская республика, получила такое высочайшее доверие, высочайшее такое почетное звание или название островов демократии среди государств Центральной Азии. Здесь огромная заслуга представителей средств массовой информации. Я об этом всегда говорю. Если бы мы с самого начала, с первых же дней начали бы давить, топить, судить вас, вот это молодое государство никогда бы не получило это звание государство островов демократии, страна островов демократии. И последнее. Буквально на днях я это специально сделал таким образом 13 ноября, до ухода Атамбаева с поста,
Я попросил одного журналиста дать мне прямой эфир, и 33 минуты я говорил по каналу «Санат». У нас есть канал. К сожалению, КТР и так далее меня не пускает почему-то. Вот я там говорил, я в своем выступлении обращался напрямую к Атамбаеву и Джеймбеку Сурамбаю. Я сказал, Айлана и не верим. Я говорю, пользуясь под этим прямым эфиром, обращаясь к вам. Мы наберем 30 миллионов утвалды. Екінші 10 миллион утвалдынар. Бұл треншілерге оқу болды. Сол жерде тура екен деп айтты. Ошоға разы болғандары жаңағылардан отказ бергіледі. Бірін кетіп атасың. Ошо ақ жүзіңер менен, ақ қолыңар менен, ақ ниетіңер менен елдің алдынан кеткілі. Сорамайды. Сен ешік аттап президент болып келе жатасың. Жаңағы 10 миллион саған болды. Ошодан отказ берген. Келгенде елдің алдында ешік аттап келіп атқанда, мына мен ақ қолымменен, ақ жүзімменен келгенде елге белгіледі. И привел один пример. Мұндан 2440 жыл мұрда, 2340 жыл мұрда Вавилонды дүниені дөңгелетіп, дүниенің жағын қаратқан Александр Македонский дейді айтып атқан. Ошонда Вавилонда қатты ұрып, өлерін біліп, көзі жеткенде жолдастарын шақырып алып сұраған екен. Мені қойғанда қолымды сүйегімнен үстіне маңдайға ашық қылып қойғылар. Ел көрсін. Мен ұшыл дүниеден ештеген алып кетіп баратқан жоқпын. Қолым таза, өзім оны өліп баратам деп айтқан екен. Оны деді, сіздер кетіп жатқандарда қолым таза кеткелі, келгендерді қолым таза келгелі деді. Я тебе говорю, во-первых, поддержку наших журналистов. Во-вторых, без этого нельзя. Я не знал, что у нас журналисты настолько богатые, в том числе и Челтончик, настолько богатые, миллионами ворочат. У них можно запросто отсудить эти деньги. Да? Я рад за вас, что вы такие миллионеры. Но это не решение вопроса. Это абсолютно не решение вопроса. Даже в тоталитарный период мы таких решений не принимали. Никогда. Единственное, что могло быть, если допустил журналист, если допустил редактор какие-то серьезные ошибки, их можно было освободить от занимания должности. Но не судить. И не привлекать такой ответственности, и не давить вот таким образом не только морально, но и материально. Ну, это наша сегодняшняя действительность. Огромное вам спасибо за то, что вы меня номинировали на такое высокое звание, название. Это, еще раз огромное за это спасибо. Я был таким, каким был молодые годы, зрелые годы, последующие годы, когда я был у власти, когда я без власти, я все равно среди вас. Это для меня главное. Спасибо вам всем. Азыр кезекте биздин жылдын атылуу деген гражданин года деген номинация боюнча 2017 жылдын сыйлыгын биз Эдил Байсаловго берүүнү чечтик. Комитет Эдил Байсаловду өзүңүздөр билесиздер 3-4 режим менен тең күрөшүп келатат. Соратниктери бийликке келген учурда дагы башкалардын көпчүлүгү кызмат алып олтуруп калса дагы Эдил Байсалов кызга атка алданбай бүгүнкү күнгө чейин адилетсиздиктер менен күрөшүп жатат. Быйыл өтүп бараткан жылдагы анын элдиктерин өзүңүздөр билесиздер. Бул сыйлыкты тапшырууну биздин былтыркы лауреатыбыз Өндүрүш Токтунасыровго беребиз. Өндүрүш өзү айтып берет Байсалов жөнүндө.
егер жұрт башында, халық башында өлкөнү ырактуу иликтирүүнүн жолун билбей, ар кайсы сүйлөп, анан жеке кызыкчылык үчүн да бирликке деп элди да кыйнап, өзүн да кыйнаган адамдар болот да, инсандар. Аны ачык айтыш ошондой шартта чет элге чыгуудар пайда болот. Ошол бюджеттен сазга батып аткан кредиттер алган чыга албай аткан өлкөгө канткенде кирип барып, мойчу алайын, каражаттарды алайын депчи. Анан азыр мен тилекке каршы алып келбей калыптыр, ошол инсан болгондо биз көргүлүктүү көрмөкпүз. Анткени ал чехиялык Ликвидтрейдинг деген бир ашкере компаниянын бетин ачып, жүзүн ачып, ошол фирмалардын убагында кармап кала турган, деңгээлде иштей албай турган журналист же болбосо бир укук коргоо органды тарабында иштеген кызматкерлерден ашык түшүп туруп, бизди ошол фирманын анык жүзүн көрсөтүп берүүгө чоң салымын кошту. Бул албетте ким десеңиздер бүгүнкү сыйлык ала турган Эдил Байсалов. Эдилди биз көптөн бери билебиз. Кыргызстан демократиялык өлкө болсо экен, адам укуктары сыйланса экен, сөз эркиндиги болсо экен деп жаштайынан чырылдап жүрүп, андан кийин дагы ушул бүгүнкү күнгө чейин ошол кадамынан жатпай иштеп келе жатат. Учурдан пайда болуп, ошол биздин жылдын мыкты атуулдарына сыйлык тапшыруу иш аракетин өтүп жаткан сөз эркиндигин коргоо комитетине өзүмдүн атымдан былтыркы лауреат катары чексиз ыраазычылыгымды билдирем. Дагы бир фактын айтып кетким келет. Жылдын мыктыларын тандоодо шоу-бизнес болуп калды. Жана Мавриян эним социалдык түйүнгө өтөн бир жылуу пикирин жазыптыр. Мени куттуктайм деп атырчы. Анткени мен туулган күнүм болчу да. Ошол жылдын мыктыларын тандоодо акчага, мансапка, же болбосо бир кандайдыр бир туура эмес жолдор менен мыктылар тандалып атат. Сөз эркиндигин коргоо комитети андай эмес. Булар чыныгы атууларды, чыныгы коомго эмгек сиңирген адамдарды издеп табачат. Ушуңуздардан жазмаңыздар, кошулам. Бардыгыңдарды келе жаткан жаңы жылдар менен куттайлы. Кыргызстан үчүн дайыма бирге бололу. Сөз эркиндиги болсун, адам укуктары болсун. Там есть вино, соки, можно брать, бокал вина. Все-таки отмечаем праздник. Чекманды кетіп кетіп қалды, сіз тапшырасыз. Ол келгені. Бергі қойшы қайда? Жоқ, сіз өзіңіз орналысыз? Біздің азырқы номинациямыз жылдың телеканалы деген номинация бойынша телеканал года. Бұл номинация бойынша жеңүүчүнү Жоғарғы Кеңештин депутаты Анар Жанар Акаев тапшырууга чакырабыз. Рахмат. Урматтуу коноктор, быйыл чындыгында Кыргызстандагы сөз эркиндиги үчүн мындай оңой жыл болгон жок. Журналисттердин бардыгы эле күрөшүп, соттошуп, анын айынан бизге окшогондор фракциядан чыгарылып, маршка чыгып койгонубуз үчүн көп чоң окуялар болуп өттү. Бирок биз дайыма күрөшүш керек деп ойлойм. Мен дайыма айтам, ушул депутаттар менен саясат бардыгында бул журналистика сөзсүз керек. Эгерде бийлик коррупция менен күрөшөм десе, тазаланам десе, журналисттер бир гана жардам берет. Аларды тескерисинче чакырып, сыйлап, монтип урматтап туруш керек деп ойлойм. Мына жылдын мыкты телеканалы болуп, Сентябрь телеканалы табылды. Мына азыр мен бурда да айткам, жалбырактыбы деп калды. Мен региондорго барсам, биз чындыкты ушу жалбырактыбыдан эле көрүп калдык деп айтышты да. Сентябрь деп көп айтпайт эле. Ошон үчүн мына телеканалды буга чейин мен дагы айрым өкүлдөрүнө айткам, силер жалбырактып атап коюшуңар керек деп. Элдин баары жалбыракты айтып болчу. Эми бул жерде бүгүн аз адам чогулуптур, бирок саз адам чогулуптур.
Мына былтыркы сыйлыктын мындай номинацияларды угуп аябай таң калып атам да. Жылдын арзыматы деген да берген экенсиздер. Мен былтыр көргөм. Азыр Медетман Шеримкуловичке окшогон аксакалдар мына коомго сиңирген эмгек үчүн алып атат. Кийин жаш өткөндө ушундай болуп, калыс болуп, адилеттүү болуп караганды баарыбызга буйрусун. Тескерисинче жылдын арзыматы деген наамдарды алып атсаң, азыр көчөгө чыкканда кафеге барасыңбы, көчөдө жүрөсүңбү, ошол арзыматтар көчөдө баскандан уялып калыш керек. Элдер менен кошо жүргөндөн уялып калыш керек. Бул баягы кошумачылык элдин баары айтат. Мен билем да анткени, көп саясатчылар айтат, биз могу мыйзамга туура эмес добуш берип койгонубуз үчүн өткөндө мектепке барса балам айтыпты, сен атаң турбайбы? Мондай деп добуш берип турбу, же мондай сүйлөп коюп турбу деп балдары атасынан уялган учурлар. Мына парламенттеги же болбосо башка жердеги мыйзамсыз аракеттер үчүн мындай адилетсиз чечимдерди да колдоп берген үчүн. Ошондон өткөн мындай жаза жок. Мындан өткөн мындай жазалоо жок да. Ошон үчүн мен Сентябрь телеканалын куттуктайм. 1 жыл ичинде тездик менен ошол чындыкты, адилеттүүлүктү айткан үчүн бүтүндөй элдин мындай купулуна толду. Биз аны уялбай айта алабыз. Сентябрь телеканалы тез арада ушундай популярдуу болду. Эми адилеттүү заман келгенде Сентябрь телеканалы кайрадан ушул жалпы элге коомчулукка жеткиликтүү болот деп ойлойбуз. Сыйлыгыңыздар менен куттуктайбыз. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу жарандык активисттер, урматтуу биз кандай деп айтсам, өзүнүн пикири бар адамдар, урматтуу кесиптештер, урматтуу биздин депутаттар, ушу сыйлык берип атканыңар үчүн силерге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бул 2 күндүн ичинде биз үчүн мындай кубанычтуу окуялар болуп атат. Анткени мурда күнү Facebook'tan деген бир уюм бар, ошонун уюмунун атынан ошо уюм чоң бир добуш чогултуптур. Анан ошо добуштун деген негизинде биздин телеканал жылдын мыкты маалымат булагы деп аталды. Ошон үчүн мен силерге ушу чоң ыраазычылык билдирип атам. Анткени бул биз үчүн жөнөкөй сыйлык эмес да, биз үчүн бул биздин ишмердүүлүгүбүздүн мындай силер жактан чоң мындай баа келгени да. Анткени мамлекеттик органдардан бизге таптыр көңүл бөлүнгөн жок ушул жылы. Бизге жарабаса мындай интервью да беришкен жок да. Анан ушул сыйлыкты алып мен биздин жалпы жамааттын атынан баардыгына чоң ыраазычылыгымды билдирип кетет элем. И вот на русском я тоже скажу, да, для тех, кто, может, на кыргызском не понимает. Я бы хотела, на самом деле, выразить огромную благодарность тем, кто признал нашу работу, то, что мы сделали за 1,5 года. Если взять и посмотреть назад, да, и то, что мы сделали, оказывается, мы сделали огромный труд. Мы на самом деле повернули немножко как бы телезрителя к телевизору, чтобы он больше доверял тому, что выдает телеэкран, чтобы он получал достоверную информацию. Мы чуть-чуть, но хотя бы мы продвинулись вперед в том плане, что люди начали смотреть телевизор, начали радоваться тому, что у него появился местный качественный контент. Мы с маленьким коллективом старались сделать очень много хороших проектов, которые бы нравились телезрителю. И мы постарались сделать из маленького такого вот ресурса такой вот огромный, не знаю, огромный такой ресурс, который помог нашему телезрителю понять, где правда, а где ложь. На самом деле было так смешно, когда где бы мы ни появлялись, да, сравнивали КТР и Сентябрь, где бы вот не говорили, вот КТР сказал, а теперь давайте посмотрим, что скажет Сентябрь. И так было, на самом деле для нас это, конечно, было очень даже, как бы сказать, супер, да, потому что как-то вот
за один год, когда тебя сравнивать с каналом, который существует уже практически 60 лет, и когда вот та деятельность, которую ты делаешь, приносит какую-то пользу, это конечно, это супер. И да, нас закрыли, и завтра будет, кстати, в 14:00 последнее заседание суда, но судя по тому, что вчера мы увидели, судьи настроены очень даже решительно. Скорее всего, нас закроют и нас навсегда закроют. Скорее всего, сентябрь останется вот в том виде, в котором он был 28 августа, когда все очень известные политики, журналисты, гражданские активисты пришли поддержать сентябрь. И где-то 6 часов непрерывного эфира они говорили о том, что нужна такая площадка Кыргызстану, нужна была такая телевизионная площадка для того, чтобы передавать все как есть в стране. И, конечно, очень жаль, что так получилось, да? Но мы ничего не можем сделать. Единственное, что мы сделали, мы просто возродили то, что начали, но уже в другом формате. Мы не опустили руки, мы открыли новый ресурс, он сейчас называется Жалбырак ТВ. Жалбырак ТВ буквально за 3 месяца завоевал интернет-площадку. В Ютубе мы сейчас первые по просмотрам. Да, может быть, у других телеканалов подписчиков чуть больше, чем у нас. У нас сейчас где-то 94 тысячи подписчиков. А просмотров вот в октябре Жалбырак ТВ набрал 8 миллионов просмотров за октябрь месяц. Мы даже заработали на этом. И вот на Ютубе мы уже начали чуть-чуть зарабатывать и хотя бы какие-то расходы свои покрывать. Я думаю, что за интернетом сейчас будущее. И вот сейчас, кроме Жалбырака, половина нашей команды открыла новый ресурс, он называется мультимедийное информационное агентство «Говори.ТВ». Это тоже совершенно новый ресурс, который будет выдавать очень качественную информацию, мультимедийную. В большей степени, конечно, это видеопродукцию. И вот мы это делаем ради того, на самом деле на телевидении не на сайте не заработаешь, да? Мы это делаем, потому что нам это нравится, потому что мы чувствуем, что за нами стоят люди, которые хотят слушать, хотят видеть что-то другое, нечто другое, то, что передают другие. И мы стремимся как бы соответствовать вот этим ожиданиям. И мы, вот мой девиз, да, вот мой личный девиз: пока я жива, я буду дергаться. Естественно, пока мы живы, мы будем творить, мы будем делать. И все это ради того, чтобы привнести хоть какой-то вклад в развитие тех ценностей, которые нам вбивали в течение последних год независимости Кыргызстана. Это ценности, демократия, для кого-то это пустой звук, для нас это то, чем мы должны жить в будущем. Спасибо вам большое. Әрбір номинант жөнінде бір жылы сөздерді айтайын десем, сыйлық тапшырғандар сіз біз айтқан сөз сөйлеп қоя атасыз дейді. Ошон үчүн кыска айтайын мен. Бирок бул жолкусу мен сүйлөй турган иш экен. Себеби бул сыйлыкты тапшырууну мага тапшырып атышат комитет. Жылдын мыкты журналисти деген биздин негизги сыйлыктардын бири. Былтыр бул сыйлыкты биз Махинов Ниязовага тапшырганбыз. Быйыл биз ушул сыйлыктын каарманын табууда бир топ катуу талаш тартыш болду. Бир топ журналисттердин аты аталды. Айденбек Ахматов, Нарал Асанбаев деген Жамурдодон, Чынайым Кутманалиева деген кыз, бир топ журналисттердин аты аталып, кызыл талаш тартыштан кийин добуш берүү жолу менен биз Айденбек Ахматовду тандап алдык. Биз эмне үчүн Айденбек Ахматовду тандап алдык? Бул киши, бул журналист Айденбек өзүнүн принципиалдуулугу менен өз иштеп жаткан массалык маалымат каражаты кээде принциптен тайган күндө дагы бул өзүнүн принципине тайбаганын биз баамдап жүрдүк. Андан кийин
ал маалымат каражатынан кандайдыр бир сырткы тәсилдердин артынан келип жумушуна кетүүгө аргасы болду деп биз уктук. Ошондо дагы колун түшүрүп отуруп калбай, өзү Эл Ньюс деген сайт ачып, азыр бүгүнкү күндөгү биздин коомдогу адилетсиздиктер менен күрөшүп атат. Күрөшкөндө дагы профессионал өзүнүн профессионалдык сапаттары менен как журналист катары мыкты эмгектер менен көрүнүп атат. Биз ошон үчүн Айдембек Акматовго ушул сыйлыкты берип тапшырдык. Рахмат чоң ошол биздеги эмгекти баалап ушул сыйлык бергениңиздерге. Бирок мен айтайын дегеним, биздин мына сөз эркиндиги эле эмес, бизде саясий эркиндиктер аябай чоң басмасында турат. Биздин канча саясатчыларыбыз азыр саясий куугунтуктун айынан абактап отурушат. Сөз эркиндигинде болсо, мына Нарын Айбаш болгон аксакал журналисттерге канчалаган миллиондогон айыптар салынып, бийлик каалаганын кылып жатат. Бирок биз ойлойбуз, азыркы интернет тоорунда канчалык сөз эркиндигин муунтам деген менен анысы ишке ашпайт деп ойлойбуз. Бирок өзүнүн колундагы бардык мүмкүнчүлүктү бул бийлик толук менен пайдаланып, ошого жетишке аракет кылып жатат. Бирок интернет өзүнүн ишин кылып жатат. Сиздерге чоң рахмат. Биздин ушундай заманыбыз болсо, биздин сөз эркиндигин коргоо комитетине дагы мындан ары көбүрөөк иш болобу деген неме бар да бизде так ушул. Бирок тиге каршы андай болбосо экен деген тилек бар. Меники, просто меники. Равшан телефон чалып атат. Сен баарын айтып коюп атасың алат. Акча турган адам эчтеме айта албай калып атат. Баланча тактап. Жок, айтып, мен айттым азыр. Урматтуу достор, биздин азыркы номинация бул жылдын мыкты иликтөөсү, 2017 жылдын мыкты иликтөөсү деген номинация боюнча расследование года биздин комитеттин мүчөсү Нарын Айбаш. Атайын атабайсыздар мен, катчысылар атайын. Клоп. Да, вот расследование. Но это самая сложная часть любой журналистики. У нас там, если новости, у нас все основном читают только новости. И аналитики почти нет, и расследований тоже нет, поэтому для нас в этом году, в 17-м, стало открытием, что вот у нас начались такие более-менее серьезные расследования, и нам, например, показали молодые, это вот коллектив Клоп. Вот мы еще продолжение скоро увидим, наверное, и услышим. Это вот Александра. Мы участвовали вместе со шведскими активистами и расследовали вот это прошедшее 15 октября выборы, когда оказалось, что на сервере ГРС было размещено непонятный сайт, который занимается чисткой ковров. И до сих пор власти и ГРС, и правительство говорят, что ничего этого не было, они уже почистили свой сервер, там у нас никаких сайтов не было, но ребята не остановились на этом. Следующее расследование опубликовали, и еще будут новые опубликования. Они нашли следы, которые невозможно в интернете совершенно уничтожить. И сейчас, получается, практически молодые журналисты Клоп борются наедине с огромной государственной машиной. Они доказывают, что это не было так, а вторая сторона правительства ничего ответить не могут, ничего доказать не могут, но просто как нет и все. И вот за мужество, за то, что молодые показывают нам, как надо работать и что журналисты должны делать, мы вот решили вручить в этом году этот приз. Соавтор этого расследования Александра Ли. Второй автор
допустим, не смог прийти, но Саша скажет что-нибудь. Мы очень рады получить такую награду, потому что, честно говоря, хорошо, что кто-то признает какие-то наши заслуги в этом, потому что государство особо на это не реагирует. Мы не намерены останавливаться на первой части и второй, которую мы сейчас публикуем. Нам все продолжает возвращаться в руки, и я надеюсь, что это даст какие-то сподвижки, какие-то плоды, и все-таки наше государство начнет принимать какие-то действия по этому поводу. Спасибо. Урматтуу достор, азыр эле биз иликтөөлөр боюнча сыйлыкты бердик. Клуб кежеге ушундай иликтөөлөр, жакшы иликтөөлөр пайда болду. Акыркы жылдарда бир топ ар түрдүү эл аралык уюмдардын гранттары менен жана башка себептер менен жакшы иликтөөлөр пайда болуп атат. Бирок ошолордун ичинен топ жарып чыккан иликтөөчү деген номинация боюнча прорыв года деп биз бир номинация белгиленбиз. Бул боюнча сыйлыкты берүүгө биз бул жакка профессор Заидин Гурмановду чакырабыз. Так, атын айтайын, айтпайды сразу. Атын айтыңыз. Эльнура Мутанова. Я хочу... Эльнура Мутанова, 2 года. Видите, я и поздравляю ее по-другому. Ручку целую. Так, я хочу сказать несколько слов для того, чтобы все было понятно. Вот здесь было сказано о роли СМИ. СМИ в нормальных странах, демократических странах, являются одним из институтов гражданского общества. Для тех, кто не знает, это будет транслироваться, видимо, по всей стране и за границей, да? И для представителей власти я хочу сказать, НКО, точнее гражданское общество, это не только НКО и НПО, и общественное объединение и так далее. Это также и парламент, и средства массовой информации. То, что формирует народ, они выделились в отдельное гражданское общество, которое функционирует уже на протяжении, начиная с 19 века. Поэтому в демократических странах нет государственных СМИ и государственного телевидения. Все каналы информационные, газеты имеют общественный характер. Либо являются собственностью политических партий, либо гражданских объединений. Тоталитарные режимы всегда пытаются сделать закрытую политическую систему, чтобы творить беззаконие. Вот идеологическими мотивами, либо под корыстными интересами они пытаются скрыть свою деятельность от общественного взора. И вот представители гражданского общества обязаны контролировать за деятельностью власти, и все незаконные вещи должны делать достоянием общественности. Так было всегда, так и будет. Так и будет. Вот сегодня мы чествуем борцов, тех людей, которые борются за свободу слова, за права человека. Западная система или демократические страны, в результате они тоже начинали с абсолютизма, беззакония, тирании страшной и так далее. Но в результате эволюции они стали гуманными, открытыми, прозрачными, установилось верховенство права, разделение ветвей власти, создана система баланса внутри власти, между центральной и местной властью, между внешней и внутренней политикой установились балансы. В многострадальном Кыргызстане и на постсоветском пространстве уже в течение 30 лет не могут эти очевидные вещи делать. И не потому, что не знают, а потому, что не хотят. И я здесь хочу сказать, вот Эльнура молодец, она делает первые шаги, можно сказать, я посмотрел
кто у нас делал шаги в области специальных журналистских расследований. Я вообще-то не журналист, многие вещи, может быть, я видел различные исследования, которые были написаны на страницах газет, Респекум и Запад, многие другие. Но первый публичный такой громкий журналистское расследование было проведено в стенах парламента. В 2002 году, когда журналист-депутат Оксана Малеванная, несмотря на то, что власть попыталась скрыть причины и истинных виновников Аксийского расстрела, и была создана комиссия из депутатов и госслужащих, которые подтвердили, что там никакой вины нет, виноваты сами эти несчастные люди, которые там спровоцировали стрельбу. Она все-таки добилась, доказала. И под грузом этих доказательств, которые невозможно было отвести, президент Акаев был вынужден отправить в отставку и руководителя своей администрации, и правительства Кыргызской республики. Вот он первый, я бы сказал, такой исторический шаг. По этим стопам идет сейчас Эльнура. Профессия очень тяжелая. Расследование проводить, это все время ходить по лезвию острой бритвы. Малейшая ошибка налево-направо. И она провела исследование. Журналистские расследования — это разновидность, вот говорят, журналистский жанр, там что-то такое. Нет. Это один из способов, эффективных способов гражданского контроля над деятельностью правительства. Вот сейчас Эльнура делает интересные шаги, которые привлекли внимание всей общественности, потому что журналистские расследования не проводятся там, где неинтересно. Если вы сразу обратили внимание реакцию властей, что тут же виновных нет, там это нет, 3, 4, 5, 6, главное, виновата она, давайте разберемся с ней. Не зря у русских есть поговорка «на варе шапка». Есть такие вещи, как логика и все остальные вещи. Если где-то не хватает фактов, есть логистика, которая позволяет нам выстроить какой-то ряд. Вот на основании этой логистики и тех документальных фактов Эльнура сделала первые свои шаги к признанию. Я надеюсь, эта звезда, которая сейчас звездочка, она через некоторое время будет звездой и национальной гордостью нашей страны. Всех тех, кто сейчас сломленные и которые пытаются приструнить, я вам скажу, закон общественного развития никто не смог отменить. Ни тираны, ни великие революционеры. Закон бумеранга действует и покарает тех, кто забросил этот бумеранг. История этому свидетель. Поздравляю, Эльнура, и желаю дальнейшего успеха на твоем нелегком поприще. Здесь нужна смелость, огромная смелость. Да. Мне кажется, что мы больше одного часа разговариваем, и уже большинству не стало интересно. Но все-таки спасибо за ваше внимание, что мы все здесь собрались. Я вижу всех, кто помог распространить журналистские расследования, которые были опубликованы за последний год. Это наша с вами заслуга, потому что если вы не будете смотреть и не реагировать, и не задавать вопросы, почему такое происходит в нашей стране, тогда наш труд журналистский, он просто самоликвидируется. Я просто вас попрошу разделить все наши, может быть, не наши, но хотя бы мою награду. Давайте мы все вместе разделим, потому что мы это сделали вместе. Мои расследования стали достоянием и возбудили в прокуратуре уголовное дело. И в отношении некоторых лиц тоже возбудили уголовное дело, в том числе и я обвиняюсь в нарушении Уголовного кодекса. Потому что нам не все равно. Спасибо еще раз. И я вас просто хочу призвать
чтобы вы всегда следили так же, как и остальные журналисты, так же, как и расследователи, чтобы вы были начеку, поднимали вопросы, чаще вопросы задавали и никогда не молчали. Спасибо. Biz антисыйлықтар бөлігін өтеміз, антипремияларды. Жылдың арзыматы сыйлығын тапшыру үшін бұл жаққа біз Мавлян Асқарбековті, жарандық активист Мавлян Асқарбековті шақырамыз. Саламатсыздар, урматтуу мырзалар жана айдар. Быйыл мына 2-чи жыл катар абдан жакшы иш-чара болду. Бул иш-чара биздин 1 жылдык саясий жыйынтыкты чыгаруучу жана ушул саясий коомдук чөйрөдө чоң салым кошкон адамдарды баса белгилөөчү мен ишенем бир чоң адатка айлана турган жакшы иш-чара болуп калат. Себеби ар бир мамлекетте мындай иш-чара бар. Бизде дагы мына ушул сөз эркиндигин коргоо комитетинин аракети менен 2-чи жыл ирет жаштатып өтүп жатат. Былтыр мен ошол номинацияны Токтогулдун ырын окуп берип, биздин Илим Карыбековго тапшырдым эле. Быйыл дагы эле мага бул почетный миссия. Ыйгар мулдукту берип жатышат. Мен быйылкы тапшыра турган адам жөнүндө бир дагы сөз айткым келбейт. Себеби мен былтыр Токтогулдун ырын окуп бергенде дагы ал адамда бир өзгөрүү болгон жок. Ал эмес Кудайдын аракети дагы бир өзгөрүү алып келген жок. Ошондуктан мен башка иш-чара боюнча кыскача айтып бергим келет. Кыскача жылдын жыйынтыгы. Урматтуу саралаштар, бир 5 мүнөт, 3 мүнөт көңүл буруп койдуңуздар. Азыр бир расмий бөлүп бүтсө, анан кийин Фуршет эч жака кетпейт. Фуршет кетер. Билет азыр. Биз ошо жылдын жыйынтыгын чыгарып койдук деген ой бар. Мына быйыл 2017 жыл абдан оор жылдардан болду. Мына баарыңыздар билгендей эле жыл башында эле Дача суу айылында учак кулап 40 адамдын өмүрүн алды. Андан кийин биздин чыган саясатчылар мыйзамсыз камалды. Мына биз жазында сөз эркиндигин коргоо жөө жүрүшүн уюштуруп, мына мен бул жерде Айбек мырза, Аттокуров жана бир топ активисттер 5 күнгө камалып да чыктык. Мына ошол Дача суу маселесин көтөрүп биз бүгүн кылмыш иш козголуп, мына соттоп да жатышат. Андан чыгары быйыл мына шайлоо болуп өттү. Кандай болуп өткөнүн баардыгыбыз көрүп атабыз. Тышкы саясатта да абдан чоң терс көрүнүштөр болуп, биздин мамлекет дагы курчоого калып, абдан карапайым эл кыйынчылыкты көрдү. Мына ушулардын баардыгын ушул 2017 жылы биз кыскача жылдын жыйынтыгын чыгарсак болот. Эми ушунун баардыгына салым кошкон, ушунун баардыгын элге жеткизип, элди тескери жакка буруп, элге туура эмес маалымат айтып, элди башына айlanткан былтыр ошо бир арзымат болсо, быйыл дагы бирөө, аны баарыңыздар жакшы тааныйсыздар, Айнура Арзыматова. Мына мен бир да сөз айтпайын дегеним, убагында мындай адамдар өтө көп болгон. Келечекте да көп боло берет. Бирок биз коомчулук мына ошолорду баса билген, ошолорду улам уят карып айтып турбаса, аларды саны көбөймөкчү. Билгениңиздер эмне деп койгон? Элден чыгып каласың деген абдан катуу сөз болгон. Мына ушундай адамдар элден чыгып калганда гана мындай адамдардын жолдой тургандардын саны азаят. Ошондуктан бул айылга бул белекти жеткизип берип, бир уят карып, мына башка адамдарга үлгү болбосун деген мааниде бүгүнкү кечеде жылдын арзыматы деген нанды тапшырып жатабыз. Рахмат силерге. Статуясы жок экен мындай эле. Жеткип берет. Так, андан кийинки номинация. Сотторду чөнтөккө салып бергендиги үчүн деген номинация.
sottordu çöntükü salıp bergen üçüncü nominatsiya. Kırgız Respublikasının Жогорку Sotunun төрайымы Айтып коет экен бар. Айбек Бусурманкуловго жаранды активистке чакырабыз. Ушул сыйлыкты тапшыруу үчүн. Рахмат, ағамызға урматтуу коноктор. Мен биринчиден ушул сөз эркиндиги коргоо комитетине жана ошондой шеттеш уюму саясий адамдарды коргоо комитетине ыраазычылык билдирем. Анткени быйыл өтө оор саясий жыл болду. Ошонун ар бир орчундуу маселелер, орчундуу элдин башка коомдук уюмдардын узу жетпеген чоң иш-чараларды ушул сөз эркиндиги коргоо комитети жана саясий жыйынтыктар коргоо комитети өз учурунда, өз убагында көтөрүп, ошол маселени кабыргасынан коюп, коомчулукка эстетип турган, мен оюмча, чоң коомчулук баалай турган бир эмгекке татык өлүп, ошондуктан сөз эркиндиги коргоо комитетине жана саясий коргоо комитетине ыраазычылык билдирем. Ал эми мен бүгүн тапшыра турган сыйлык, мен оюмча, бул жерде эле көптөгөн адамдардын шоруна, көптөгөн адамдардын кайда салган орган, мен бир эле адам эмес, мен оюмча, даже система болушу мүмкүн. Өзүңүздөр билгендей, бийлик негизи 3 бийлик бутагы бар бизде. Тилекке каршы Кыргызстанда ошол 2 бийлик бутагы өзүнүн ишмердүүлүгүн жокко чыгара алды деп ойлойм. Бул биздин мыйзам чыгаруу бийлиги жана сот бийлиги. Мыйзам чыгаруу бийлигине быйыл Чыныбай Акунович тууралыкка берди. Биз бир нотариалдык конторго айланып калдык депчи. Булар өздөрү мойнуна алып, ошо мыйзам чыгаруу бийлигин жокко чыгарды деп мен оюмча эсептейм, уш сөз менен. Ал эми экинчи өзүнүн бийлигин туура аткара албаган бул система, бул сот системасы. Бул сот системасы мен жеке көз карашымда жогорку кеңеш нотариуска айланса, булар палачка айланды да, прокуратура менен көкөмбө адамдын колун байлап берет. Булар ошолордун башын кесип, тагдырына балта чапкан деп койгонго айланды. Бирок бул өкүнүчтүүсү биздин сот системасы ушундай бир адамдын баш кескен айланган. Бирок кубантканы ошол КМБ сот системасынын адилетсиз чечимине карабай, өзүнүн ички духу менен күрөшүп жаткан биздин жарандардан. Ошол эле Нармаев, Мавлян Аскарбеков, саясий ишмер, Жекебаевдер, чоңкончу журналисттер, ушуларга мен биринчиден ыраазычылык билдирем. Анда талай жолдор адвокаттар кандай гана соттун чечими, прокуратуранын, укук коргоо органдарынын коркутуу үркүтүүсүнө карабай, өзүнүн өмүрүн ушул адилеттүүлүк үчүн күрөшкөн биздин духу бар эл экенибизге мен миң мерте ыраазычылык билдирем. Бир Хамутци деген бир окуучтуу билген философтун бир сөзү бар. Адамдын күчү бир нече адамды таң калтырат дейт. Адамдын акылы бир элди таң калтырат дейт. Адамдын духу бул кылымдап кала берет депчи. Буга жаныбар мисалы мен айтам ардайым. Анын акылы деле күчү деле болгон эмес. Бирок анын духу эркиндик, адилеттүүлүк деген духу мен оюмча Франция элин орот алды да. Ошол сыяктуу бул жерде адилетсиздиктин азаптап жаткан биздин духтуу айым мырзалар сиздерге да ыраазычылык билдирем. Ошолорду ушундай азапка салып аткан бүгүнкү биздин лауреат жогорку соттун төрайымы Айнаш Токбаев. Ушуга бир колчак койсоңуздар, бул жердеги бир топ журналисттер, бир топ саясатчыларды, бир топ адвокат, бүткүл адамдар өзгөчө көңүлгө татып турган нерсе. Эми бул түмен бир жакшы идеяны тапшырыш керек. Бул бир эле бул мен оюмча Айнаш Токбаевга эмес, ошо соттордун көпчүлүгүнө арналат сот системасы. Эмки жылы ушундай номинациялар жок болду, ошого жетишкенге баарыбыз ошону айтып атсак. Рахмат. Азыр бизде 2 номинация калды. Көңүл буруп койсоңуз. Да, достор, 2 номинация калды, уже бүтүп баратабыз. Бул жылдын 2017 жылда
эркин ой жүгүрткөндөргө куугунтуктаганы үчүн, ой жүгүрткөндөрдү куугунтуктаганы үчүн номинациясын боюнча сыйлык тапшырууну укук коргоочу Рита Карасартовадан суранабыз. Саламатсыңарбы, урматтуу жыйындын катышуучулары. Куугунтуктоо дегенде баарыңар ойлонгондой эле жок болушуңар керек ким куугунтуктоо атканын. Албетте бүгүнкү сөз биздин мамлекеттик коопсуздук кызматынын төрагасы жөнүндө болот. Былтыр Конституцияга өзгөртүү киргизүүнүн аркасы менен биз коопсуздук кызматына эбегейсиз чоң укуктарды бердик. Бүгүнкү күндө ал аябай үч башкы вакыйгалар болуп кетти. Бул орган тилекке каршы ошол органды жетектеген жигит азыр деле президент алмашса дагы бул органды жетектеген жигит алмашпай турат. Ошон үчүн кыргыздарда бир аябай катуу айтылган сөз бар экен. Жигиттин сөзү өлгөнчө өзү өлсүн депчи. Эсиңерде барбы? Бир жыл мурун ушул убакта Билизгейт деген чоң афера ишке ашкан. Ушул биздин жигитибиз аны көркөмдөп элге жакшынакай кылып, канчалык калпчоолураак болсо ошончолук чындыкка окшошош деп көрсөтүп берген. Анан кызматтан кетип аткан президентибиз ушу Билизгейттин башы ачылбаса мен жумуштан да кеткенге даярмын, бул жигитти жумуштан алганга да даярмын деп убадасы берген. Жигиттик сөзүндө турбай эле же Билизгейтти аягына чыгарбай, же жумуштан албай кеткени өкүнүчтүү. Мен ойлойм, эмки жылы ушундай жыйынтык чыгарып аткандан кийин репрессияга алып аткан жигитибиз жумушсуз эле калат деген ойдобуз. Анан балким маселе бул жигитте эмес, маселе ушу коопсуздук кызматына тиешеси жок функцияларды биз алып сала алабызбы деген үмүттөбүз да. Бул жана экономикалык кылмыштардын баарын алыш керек. Булар деген экономист болуп, коррупция менен күрөшпөй эле койсун, коррупцияны ачык айкындуулук менен гана күрөштө болот. А бул эң жабык орган болгондон кийин ошондой коррупция, азыр коррупцияга байланышкан кылмыштардын баарын берип коюшту, бул туура эмес. Ошон үчүн мен ойлойм, бул сыйлыкты берип атканда ошол нерселерди да айтып, Кыргызстан оңдуу жолго түшөт го деген үмүт бар. Рахмат. Буюрса, акыркы номинация боюнча сөз эркиндиги үчүн биз комитет күрөш атпайбыз. Кээ бир адамдар сөз эркиндигине каршы иштеп, бирок өздөрү ашкере чектен чыккан сөз эркиндиги үчүн номинациясын бердик, ошондой ашкере пайдалангандар үчүн. Бул сыйлыкты ыйгар үчүн биз бул жака биздин былтыркы жылдын лауреаты Махинур Ниязованы чакырабыз. Добрый вечер, друзья, коллеги, все. Вы прекрасно знаете, что у нас в стране есть человек, имя которого нельзя произносить себе дороже. Вот. У меня лишних денег нет, поэтому я вообще хотела подготовить большую речь, потом согласовать ее с юристами, вот с Канатом, например. Можно, нельзя, и во сколько мне это потом обойдется. Но я не решила тебя, Канат, не отвлекать, да, и, в общем, просто давайте будем называть его «Сами знаете кто». Вы сами знаете, кто имеет у нас право всех называть по-разному. Ну, у него небогатый словарный запас, там 3 слова: какашка, дерьмо и, да, сосуд. В основном, да, он использует эти 3 слова, хотя может... Не знаю, когда, давным-давно, да, слышно меня, да? Давным-давно меня научили, что о бывших вообще нужно говорить как о покойниках. То есть, ну, либо хорошо, либо ничего. Потому что мы характеризуем в первую очередь себя. Поэтому давайте не будем опускаться до уровня «сами знаете кого». Скажем просто ему большое спасибо, что он ушел.
И еще больше спасибо, если он никогда больше не придет. Я вот сегодня хотела что-нибудь красивое надеть, потом решила, что лучше прийти в черном, потому что в этом году, я думаю, мы полноценно отметили похороны вообще свободы слова. Исследованиями журналистов и всех, кто выражал свое мнение, которое не совпадало с официальной позицией, сами знаете кого. Сегодня мы вручаем ему награду, он, к сожалению, не пришел. Вообще он как-то избегает в последнее время встреч со мной, я думаю, он из-за меня не пришел. Он не пускает меня на свои мероприятия, да. Но, наверное, потому что он мой бывший, ну и ваш тоже. Всех с наступающим Новым годом! Да, слава Богу, что он ушел. Теперь надо передать ему. Это очень сложно, что я Егер қалаушылар болса, чынып сөйлесеңіздер болады. Бұрын сөйлесін А где его эта штука? Да, бұрын Османалиға жарандап сөз береміз. Біздің салтанатты бөлігіміз бүтті. Чоң рахмат сөз еркіндігі болған комитетте. Сіздер чыныгы елдік абдан ушунчалык душаға да көңілгө туура келген, элдин кызыкчылыгын, элдин сезип атканын точно түшүнгөнүңүздөр, ошондуктан жаран катары медиа активист жана жарандар активист катары силерге абдан чоң алкыш. Кичине согуч алабыз, энтертейн кылып туралы. Бардыгы в точку, все в точку попало. Я думаю, все, которые имеют отношение к нарушению свободы и сохранению, все по точкам попали. Я думаю,